Беларусиянын президенти Александр Лукашенко президент Садыр Жапаровту туулган күнү менен куттуктады. Туулган күнүңүз менен чын дилден чыккан куттуктоолорумду кабыл алыңыз. Бүгүнкү күндө сиздин жетекчилигиңиздин алдында Кыргызстан динамикалуу өнүгүп, социалдык экономикалык кайра куруулардын жолуна түшүп, эл аралык аренада тең салмактуу позицияны ээлеп, интеграциялык бирикмелерге төрөгалык кылууну ийгиликтүү ишке ашырууда. Биздин мамлекеттердин ар тараптуу тилектештиги жана өзара колдоосу баардык деңгээлдеги Беларусь-Кыргыз диалогун өнүктүрүүгө мындан ары да көмөктөшүп, заманбап чакырыктарга натыйжалуу каршы тура тургандыгына ишенем деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Александр Лукашенко Садыр Жапаровко бекем ден соолук, тынчтык, жакшылык баардык пландарды жана милдеттерди ийгиликтүү ишке ашырууну каалады.